Ассалому алейкум, Жаңы Дор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Бүгүн бизде эки күчтүү койдун сатылышы туурасында кабарлайбыз. Бул өзүңүздөр көрүп турган койдун алгачкы маалыматын берели. Козусу ургачы, носороктун линиясынан күчтүү кочкордон козусу болуп эсептелет. Козунун жоондугун өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Ал эми койдун бийиктиги 90дун үстү, туугандар. Азыр арык кербези 91, 92ни көрсөтүп атат. Кой кармагында да жатып алды. Кой өтө бийик, туугандар. Бул семиргенде өтө башка нерсе болот. Кыскасын айтканда, койду түшүнгөн адамдар болсо, азыр мындан кийинки чыга турган койдун дагы баасы дал ушул койдун ичинде десек болот, туугандар. Бул кой жакшы бир энчиликке бап нерсе, срочно сатууга чыгып жатыптыр. Тумшугу дагы зор, жашы өзүңүздөр көрдүңүздөр, эки тиштен төрт тишке өтүп, жаңы биринчи козусун тууган кербезе. Кулак 21, туугандар. Мындай параметрдеги афган койлор өтө редко жана келечеги алдыда, Кудайым насип кылса, жакшы козуларды бере турган кой экен. Биринчи козусунан көрдүк. Ал эми бул светлый кой, бою 90дун тегереги, 89 көрсөтүп жатат. Азыр козусу жок, козусунан ажыраган, күздө тууган дейт. Шрамдын линиясынан. Шрам деген билесиздер өзүңүздөр, афган койлордун эң бир күчтүү короосунун эни болуп эсептелет. Дал ушул шрам короодон келген афган кой. Бул кой дагы жаш, алты тиштен сегиз тишке өтүп жаткан кербези, жаш, али дагы тууй турган мезгилде. Ден соолуктары таза экөөнүкү тең. Ал эми баалары келишим баада, туугандар. Суралып жаткан баасы 1000 доллардан, баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат, туугандар. Жайгашкан дареги Кара Кулжа району, Лай Тала айылы. Келип жеринен көрсөңүздөр дагы болот. Алыста болсоңуздар, сиздерди көздөп кеткен машинеге салып жиберебиз. Андыктан видеонун аягына чейин көрүп, койлор жаккан болсо, койдун ээси менен чалып, байланышып сүйлөшүңүздөр, туугандар.